Кутман күніңіздер менен урматтуу кагармандарым. Силердин назарыңыздарда Бектур Ильяс Мырзанын той чыгармасы. Кечинде уктаар алдында атам кулагымдын түйүнүн жыттап, эртең эртерээк тур, жеңеңе көөң тойго барасың, деди. Уйкум чайыттай ачылды. Кайдан да айта койгонун билбейм, эртең менен эле айтса болмок. Ары оонап, бери оонап, көпкө дейре кирпи келе албай кыйналдым. Жүрөгүм кандайдыр сүйүнүчтүү дүкүлдөп жаткан сыйт. Тезирээк уктап калсам, анан көзүмдү ачсам эле таң атып калса. Капыл-купул даярданып, жеңеми көбүз тойго жөнөсөк дегенди ойлогондо жаткан ордумдан учуп тургум келет. Ойлосом, былтыр күз соңунда эл кыштоого көчөр алдында Баратбай аксакалдын мени менен курбулаш небересинин тоюнан кийин тойго бара элек кемин. Анда атамдан эмнеге алар баласынын тоюн эми араң берип жатат? Мен тоюмду мектепке түшөрдөн 2 жыл мурда эле бербедиңер беле? Десем, атам ар ким шартына жараша болот да, деген. Кечке жуук конок барган үйдө сойгон койдун шыйрагын кестирип алып, 5-6 бала улак тартып ойногонбуз. Уктай албай тынчым кетип жатып, эртең кайда, кимдин тоюна барарыбызды билгим келди. Сурай коеюн десем, баары уктап калгансыйт. Эмнеге кыш чилдеде өтүп жаткан той экенине, эмне үчүн жеңим экөөбүз гана бармай болуп жатканыбызга түшүнбөдүм. Адатта тойго эң аз барган ушу жеңим экөөбүз элек. Башкалар тойго жөнөгөндө мен койду агып жеңем үйдү карап калчубуз. Кай маалда уктаганымды билбейм. Айтор уктапмын. Канча делбиреп, жүрөгүм элеп желеп болсо да, акыры уйку жеңиптир. Атамдын тур, таң атты деген үнү демейдегиден тез таасир кылды. Өмүрүмдө таңдын атканына биринчи жолу сүйүнүп жаткандай болду. А башка кезде уйкум канбай, атамдын таң аттысын уксам да укмаксам болуп, үй баш жаным уктагым келип, 5-6 жолу кайталап кыйкырмайынча унчукпай жата берчүмүн. Бу жолу анткен жокмун. Уйкулуу көзүмдү ушалап, оордумдан оолжубай тез турдум. Жеңем менден мурда эле туруп, кечээ жууп, мешке кактап кургатып жүргөн кийимдерин кийип алыптыр. Апам уй саап келгенче мен да кийимдеримди кийип даяр болдум. Жеңем төшөнчүлөрдү күндөгүдөн тез жыйнагандай болду. Чайды чала улаа ичип, күрөңөгүздү жетелеп келдим. Атам аны токуп, белин бекемдеп тартып, өйдө жүрсө куйругуна шыпырылыс кылып олоңдоп, ылдый жүрсө мойнуна кеткис кылып шалаңдап берди. Ошону менен жеңем экөөбүздүн тойго минер көлүгүбүз даяр болду. Бүгүн жеңеңдин энеси Балкыя кудагыйдын тою. Сен да эми эр жеттиң. Биздин ордубузга жеңеңди алып барып кел. Биздин да барбасак болбой турган жерибиз чыгып калды. Апаң экөөбүз ошол жакты бүтүрүп келели. Байкең үйдө мал салды карасын, деди атам. Макул, дедим, өзүмдү чоң ишке жарап калгандай олуттуу сезип. Жолго чыктык. Тойго арнаган кошумчабыз былтыр жетим болуп колдо өскөн. Эмне берсең тандабай жей берчү кара токту. Аны мен өңөрүп жүрдүм. Ооп түшүп калбастыгым үчүн анын буттарын тырыштыра бууп, басмайылга кошо байлап коюшту. Жеңим өгүздүн мурунтугун чоё жетелеп алды да жөө баратты. Этеги чубалып, калың аппак кардын бетиндеги жалгыз аяк жолду үнкүйөттүк деп үнсүз. Кудай урган күрөңөгүз анда санда бир аттап шашпайт. Тойго баратканын кайдан билсин бечара, деп коем. А бирок билгенде деле эмне? Биздин тоюбуз анын шору болуп, минтип жонуна ээр токулуп отурбайбы? Наразы болгон немедей чүлүк чойгон калың мурдун чүйрө көтөрүп коюп, эрине аттайт.
чамамдын жеткенче темнимиш болуп, жан башталаштыра камчы салсам, анымды бит чаккан курлу көрөр түрү жок. Майпайып, баяк эле байоо басыгынан жазбайт. Кычыраган кардын үнү. Күрөң өгүздүн калдайган иймек мүйүнүсүнүн ортосунан жеңикемдин дүн күйгөн туюк даалысын тиктеп бараттым. Эмне ойлоп баратканын ит билип би, айтор унчукпайт. Же сүйүнгөнү, же капа болгону билинбейт. Анда санда мага кайрылып, түшүп калбай келатасыңбы дегендей карап коёт. Бир кыр ашып эле качан жетебиз дедим. Жетебиз, дейт жеңемдин жообу. Жетерибизди билип атам. Качан жетерибизди ачык айтпайсыңбы? Бүгүнбү, эртеңби? Дегим келип, тилим кычышып, барып кайра унчукпадым. Үйдө болгондо, атам апамдар бирге болгондо ошентип эле айтмакмын. Бирок азырантып айта албадым. Ачуусу менен келаткан болуп, тилимди сууруп албасын дедим. Бир жолу үйдө киши жокто, кайша айта коем деп жагымдан отум чыккан. Эч кимге айтуучу болбо деген дагы. Айтпайм деп убада бергем. Убадамда турдум, айтпадым. Айта элекмин. Көкөйүмө көк таштай тийиптир ошонусу. Колдору эркектикиндей карылуу да, алаканы темирдей катуу. Ачысы келсе, алайса кабагы кадимкидей каардуу. Көлдүн аркы кылаасын жээктеп өткөнсүп, күн асмандын тээ жерге жакын жагы менен айланып өтүп баратты. Жануурлап түшкөн нурлары муздак карга сиңип кетип жаткандай эч бир жылуулук элеби сезилбейт. Буттарым чымырап үшүй баштады. Көк муштум болуп, өңүм да келишсе керек. Мындайда мурдуңа күч келетмеспи, шуулдата тартып, кайра-кайра куйулган мурдумдун суусуна ээ боло албай келаттым. Же, жеңекем үшүгөн жоксуңбу деп бир ооз сурап койгонго жарабайт. Үнкүйүп, үнсүз басканы баскан. Эски көлөчүнүн кончуна кар толуп, кийиз өтүгүнөн чечилип түшүп кала жаздап, ага болбой жеңем сүйрөй тепсеп, ансайын чоңойтуп, чоюлтуп барат. Улан бир кырга чыккан сайын нары жактан тойго бараткан калың атчандын тобун же дүркүрөп той шаңына чыгып жаткан үйдүн караанын издеп үмүтүм алек. Түшө калып жүгүргүм келет. Чымын коюн чимирилсем дей. Улак тарткандагыдай безилдесем дей. Улак тартканда эч ким мага жетчү эмес. Ошого балдар менин күлүктүгүмө өңүмдүн кара торлугун кошуп, Палимбайдын кара кер тулпары деп койчу. Анысы мага жакчу. Алдымда өңөргөн кара токтум анда санда тыбырап мөңкүп коет. Боор токтой ээрге басам. Тынчып калат. Эңкейип, кыйжыттанган жүнүнө бетимди басып жылытмыш болом. Бир маалда такымым жып-жылма болуп эле ысый түштү. Энеңди дедим созолонто тишимди кайрап. Эмне болду деп жеңем ошондо олурая кылчайды. Бүт ит кылды. Эмнени? Сийип салды. Эч нерсе болбойт деди жеңем. Чын эле эч нерсе болбогондой камаараган жок. Эч нерсе болбойт. Кайра жылуу барасың. Канча калдык дедим дагы анын ачкан оозу жумулуп кала электе билип алайын деп. Аз калды, чыда деп койду жеңем. Жертиктеп үнкүйүп бараткан калыбында. Күнгө күйүп, өңү өчкөн пальтосунун даалысын тиктеп баратып, байкуш жеңеме ичим ооруп калды. Атам апамдардын айтымына караганда, анын атасы жок экен. Жетим өсүптүр. Менин агам да өтө эле жоош, болбурап жүүнү бош. Кантип табышканын билбейм. Эки жарты бир бүтүн деп кошуп коюшуптур. Үйлөнгөнүнө бир жарым жылча болду. Ушу убакка чейин боюнда жок деп апам күңгүрөнүп калганын угам.
Женемдин башка ойалаштары жок. Медер туткан жалгыз кызы минтип турмушка чыгып кеткенден бери энеси бир үйдө жалгыз жашайт деп уккам. Биздин үйгө анда-санда барып калат. Бирок алардын үйүнө мен барып көрө элек экем. Ии баса, бүгүн ошо кишинин үйлөнүү тою болот. Кошуна айылдагы ким бирөөгө турмушка чыгат экен. Анан тоюна куттук айтып, кут ордуна узатып коюуга келе жаткан коногунун түрү биз болдук. Тойго келгиле деп атайын чакыртыптыр. Эч кимибиз барбай койсок уят кокуй. Экөөң барып тоюна катышып келгиле деп эртең менен эрте туруп атамдын бизди аттандыргандагы себеби ушул. Түш болуп калган маалда бир кашатка чыктык. Жаныурлап сайга түшүп, кайра аркы бет менен жаныурлап маңдайга чыккан жерде жалгыз үй бар экен. Ошол деп жеңем мени карап жылмайып койду. Жылмайганында башкача жеңемдин. Жылмайганга окшобой эле ыйламсыраган сыйт. Мага айткан сүйүнчүсү жаккан жок. Алдап аткансы ишене албадым. Бирок жеңем мени эч качан алдап көргөн эмес. Көп киши тамашалаган болуп калп дегенде зырылдата берет эмеспи? Жеңем антпейт. Аз сүйлөйт, чын сүйлөйт. Кудай жакшы көргөн пендесин кем сөз кылат деп коёт атам жеңемдин кем сөздүгүн жактырбаган апама. Үйгө жакындаган сайын кечтен берки толкундаган сезимдердин илеби кайтып, бүдөмүк бир нерседен көңлү миренжиги баштагансыды. Жалгыз үйдүн алдындагы мамыда ээр токумчан үч ат байланып турат. Бирөөнө кызыл күрөң көрпөчө салыныптыр. Үйдүн төбөсүнөн болор болбос түтүн созулонот. Дегинде иректе отун жарган дөңгөчтүн бир башына жалгыз уйду байлап коюптур. Ырбыйган арык торпогу капталынан эмбей арт жагынан анда-санда энесинин шалвыраган эмчегин жыттагылап турат. Айланада андан башка мал да, мал изи да көрүнбөйт. Биздин келгенибизди үй ээсине билдирип алдыбыздан арсылдап үрүп чыккан ит да болгон жок. Апа, деди жеңем эшик алдына барганда. Үйдөн жеңемдин апасы Балкыя кудагый, анын артынан эр ортону эл үйдөн алкып калган эки эркек чыкты. Кыска учураштык. Артык ооз сөз болгон жок. Эки эркек алдындагы кара токтунун бутун чечип көтөрүп алышты. Өгүздөн түшсөм бутум зыңкыйып катып калыптыр. Чымыраганына чыдабай ыйлап ийе жаздадым. Ийса дагаң болоюн, чоң азамат болгон тура деп жеңемдин апасы Балкыя кудагый бетимден балчылатта өпкүлөдү. Жийиркенип кеттим. Оозу тамеки жыттанат. Арасы ачылган орсок, тиштери сап-сары. Апам таң калып жүрчү. Балкыя кудагый тамекини укмуш чегет экен. Уйса ааганда да тутандырып алып, уйдун тоңгон жампасына коё салып, улам бир сорт турат деп. Ошонусу чын окшойт. Такымымды карасам, кара токтунун капталынын ысыгы өтүп, чала ула кургап калыптыр. Тигилер аны байкаган жок. Аламды кыпчый басып үйгө кирдим. Ала ула гүлүн май баскан каралжын дасторкондун үстүндө кыз кичине боорсок төгүлүптүр. Кичинекей чыныга 3-4 сынык набат салынган. Үч чыныда кара чай. Мештин үстүндө капкагы жабылуу кара казанда эт кайнап жаткан сыйт. Сорпонун жыты буркурай түштү. Курсагым аябай эле ачканын ошондо сездим. Шилекейим чууруп кетти. Кел, чай ичкиле, аябай үшүдүңөр э деп Балкыя кудагый бизге чай куйду. Чай муздан кырап калыптыр. Сорпонун эле жытын дебесем, андан башка тойдун жытын сезе албай, тойго келгениме ишене албай, күүгүм тарткан үй ичин айландыра тиктеп отурдум. Эки эркек чайларын ичип болуп
отырып қалышты. Біз деле екі чынынан іч болды қылдық. Рас, уағында келіпсіңер, деді Валқия ғудағы. Сілерді күтіп жатқанбыз, тамақты шығарайын. Сорпо ғойлып, артынан чүнкіл табақ менен ет тартылды. Мал сойғон түрі бай қалбайды, башы ирақ жоқ. Етті тигілер ала келген ұқшайды. Женім апасына жардамдашып қазанай қарылашып кетті. Тамақты дәлі бат іле шам шум деп болдық. Тұрып бата тілей ғой, деді Мұрытчан киші. Ордындан тұрып омин деп қол жайдым. Мұрытчан киші бабырап бата берген болды. Жол алыс емі біз аттан алы, деді Берке киші. Мен женемді. Женем апасын қарады. Апасы көзін ала қачып, ақырын айтты. Ошындай болды қызым, жалғыз жашамақ мағада ғиын екен. Дастырқон жиналып, идиш аяқ қатталды. Үй ішінде қалған қатқа майда ұратын нәрселер, түйіншөкө түйіліп, бір көзі ош құржынға шыққай салынды. Ешке шықтық. Женем тұлтуы ұн шықпайды. Апасы қалғаны жаап, сыртынан дөңгөчменен тіретимиш болды. Біз жүрөлі, жақшы тұрғыла қызым, деді екі еркектің қоңқоғой мұрын мұрытсызы. Ошынды білдім, құдағыдың кімге күйеуге шығып жатқан. Ошынды Балқия құдағы женемді құшақта ұйлап жіберді. Женем байқұшта буылығы араң тұрған кен, тосмосы жырылған суыдай шар кетті. Чоң кішілердің ұйлағанын бірінші көрішім ұшыл болды. Зейінім жаман кейді. Үңілдіп ұйлағандары ашқа чекен. Женем енесін қапшырағы ұчақтап, бұл құлдап өксіді. Далысы тиммеле сүлкілдейді. Көзін жашына қошылып, оғызынан балырап шілекей ағып кеттір. Жүрегім сыйырылып, чыдабай кеттім. Байқұш женемді аядым. Бор миттей орын. Мен да иладым. Женемді соғыртқым келді. Болды, илап ағылы. Көп ойлаған болчымез. Емне, ойлағанның орнына сүйінбөйсің ору. Бұ деген жақшылықта, деді женемнің жаң атасының күйе жолдошы. Мен шын еле жақшылық екен, же жамандығы екен айыралбай қиналып тұрдым. Менше болса, женемнің апасы күйеге тиіп еле қойса олмоқ кет. Жалғыз қалса емнекен, біздікіне бару алса ол боду, деп ойладым. Атам менен апама қапа болдым. Женемдің ненесін мында жалғыз таштабай қошо көчіру алса ол мұғы екен ғо. Көрішпе қалсақ менде ныразы ол, деді Балқия құдағы қызына. Денем дүрдей түшті. Қойғылаймы қайдағын айтпай, көрішпе емне көріші сұңыр, деді Женемдин жаң атасы. Екі екөн ажыратышты. Женем бұқылдап көп көйлады. Көзі заматта көп болып шешіп шығыптыр. Тегілер өгізімді чечіп келіп белін тартып, мені көтеріп мінгіз ішті. Біз менің қоштошышты. Мұзолу ұйду женемдин жаң атасы жетелеп алдыға жүрді. Күйе жолдошу, мен өңіріп келген сиге қарақ тоқтыны өңіріп, ұйды айдап бастырды. Қызыл күрін көрпөчесі бар атты, Балқия құдағы мініп, ең артта жүрді. Аттанып жатып, тамекісін орып тұтандырып, бұртуға-бұртуға сорып, түтінің оғызы мұртынан ұйлғыта-ұйлғыта шығарып алды. Үч өнді үч құрджын, болғын емереге ошол. Бір ғұржындың бір көзіндегі дүш аяқтан башқасы емнекенін білбейм. Сілер да жөн өгілеуіме, кечкі суыққа қалбай жет валғыла, деді Балқия құдағы. Той ұшынтып тарады. Түшті мұрда келген жалғыз аяқ жолы ұзменен түш оғанда ғайра қайттық. Арадан көп мезгіл өтіп кеткен сейд. Мен өзімді қадымкідей чоң ойы түшкендей сездім. Сайға түшкінді өгіздің секіріп түшіп, «Женге, емісіз мені алыңыз», дедім. «Мен жөлі басам», деді женгем. «Сіз мен бесеңіз, мен да мен бе», дедім. «Женгем, мені бірінші көріп жатқансып,
Бутундун учунан баш Мадейре бир сыдырып карап чыкты да, анда экөөбүз тең минел, деди. Уч кашып алдык. Күрөңөбүз экөөбүздү оорлоп коёр түрү жок. Үйгө кайттык, тездейин эми деген ой анын акылына кирбеген окшойт. Ал үчүн баары бир кос сыягы. Баягыдай эле майпайып шашпайт. Аттар аттамаксан болот. Ол жүт, чол жүт жарыктык. Жеңем да аны жайына коюп ойлуу барат. Бир кезде артына кылчайып, мени бек кучактап ал, өйдөдөн шыпырылып түшүп калба, деп эки колумду чоё тартып келип, өзүнүн белинен кучактатып, үшүгөн колдорумду ушалап койду. Ушунчалык мээримдүү сезилди. Дүйнөдөгү эң асыл жеңе сыяктанып кетти. Аны буга чейин жактырбай, байкем башка эле катын албай деп жүргөнүмө өкүндүм. Эми антып айтпайм деп өзүмө өзүм убада бердим. Апамдын ден соолугу жакшы болбой жүргөн окшойт, деп койду бир маалда жеңем. Үнү салкын чыкты. Улутунду, үшкүрүндү. Мен менен сырдашкысы келди окшойт. Ичине батпай кеткен сөзүн ошонтип айтты окшойт. Унчуккан жокмун. Эмне дешти билбедим. Кошо улутунуп койдум. Ал да ошол боюнча унчуккан жок. Белинен бек кучактап, далысына бетимди төшөп баратып, уйкум келди. Аны ал да сездөңдөн. Уйкуң келдиби? Деп сурады. Ооба. Анда уктай бер. Мен колуңдан бекем кармап алам, деди жеңем. Бүгүн жеңеме жолдош болуп бирге келгениме эми аябай сүйүндүм. Өзүмдү чоң ишке жарагандай сезиндим. Чоң жумуш бүтүрүп келаткандай чарчагансыдым. Анткен сайын күрөң өгүз бешиктей ыргалып жай баратты. Күрөң өгүздүн басканы ушундай жумшак экенин эми сездим. Же мага ушундай жумшак сезилдиби билбейм. Дүйнө өзгөрүп бараткандай. Жеңемдин темирдей катуу алаканынан өткөн жылуу агым эки билегимди бойлоп бүт денеме тарап магдырап бараттым. 2-3 жыл мурда атама же апама учкашып баратканымда шылкылда уйкум келсе, сокур теке келиптир сен жетелеп баратат деп коркутушса уйкум чайыттай ачылчу. Жеңекем антип коркуткан жок. Көзүм илинип уктап бараттым. Каналдын өнүгүүсү үчүн подписация баскычын басууну унутпаңыздар.